Саламатсыңарбы, достор, туугандар! Мына жакын күндөрү мамлекетибизде мына коронавирус менен күрөшүп, элдин баары карантинде отурган бир жигитибиз чыкты, Сыймык Жапыкеев деген мурунку прокурор экен. Коррупционерлер, анан кийин Жумалиевдин монча байлыгы бар, бийлиги бар деп. Бул 30 жылдан бери элдин баары билет Татан Гоин ким экенин. Акаев ушунун баарынын тамырын жайылтып кеткен. Болбогон бир купонду ойлоп таап алып, бирдекелерди алып, арзан арзан ишканаларды алып, ошо иштебей турган канча деген базалардын баарын алышып, бирок арзан эле баада. ЦУМду канчага сатканды, Бабанов кантип байыганын элдин баары билет. Бирок бир нерсени билбей атат да. Сыймык эске албай атат. Эми өзү бывший прокурор экен. Срок давности деген бар. Кылмыштын 10 жылдык мөөнөтү болгон да. 2016-жылдан бери, мен билгенден, ал срокту алып коюшкан жаңы закон менен. Текебаев кантип байыганын, БНКны кантип кайта 33 миллионго сатканын, Кочкор Ата нефтегазды кантип эле кийинки эле революцияда Текебаев, эмне, ошолор 10 жыл боло элек да, ошолорду казса болбойбу дейм да. Мына Акаев баштап кетти деп эмне үчүн айтып атам? Мен силерге бүгүн бир нерсе айтам, факты менен, кагаздар менен, документтер менен. Бирок бүгүнкү күндүн прокурорлору, финполдору, мэрлери ушуга мындай кайдыгер карап атканына ичиң ачышат да. Ким жөнүндө болмок, эч ким билбейт. Болот Бегалиев деген бар да. Болот Бегалиев деген ким өзү? Бул Болот Бегалиев убагында Акаевдин келинчеги Майрам Акоян күйөө балдары болуп кетет. Өзү чүйлүк. Эмне кылган Болот Бегалиев аркылуу? Булар Бермет Акаев «Алга Кыргызстан» түзгөн партияны, ошону учредитель кылып, «Алга Кыргызстан» түзгөн. Бишкектин чоң ортосунда жайгашкан «Берекет Гранд» деген бар, азыр баарыңар билесиңер. «Берекет Грандты» ачышкан. Кийин «Берекет Универсал» деп речканын күн батыш тарабындагы оптовый деп койгон, ошол жерди базар кылышкан, торговый рыночный комплекс деп кылышкан. Бегалиев деген өзү деги эле ким өзү? Мына мен силерге бир сүрөтүн көрүп коеюн. Мына сүрөтү, Бегалиев Болот деген ушул да. Эмне айтмакчымын? Мындай да: Иса Өмүркулов, Кулов кантип самолетторду саткан, Бабанов кантип заправкаларды Айдар менен алып алган, анан мындай ачпай, мен жерге свежий эле фактын айтып берейинчи. Бегалиев Иса Өмүркуловдун убагында, 2010-жылы революциядан кийин, Иса Өмүркулов бир аз эле убакытка ИО мэр болуп турганда, 10 жылга мөөнөтүн узартат «Берекет Универсал» деген базарды. Ал жерде 728 контейнер жайгашкан. 98-жылы алган ал жерди. Мөөнөтү 2010-жылы бүтүп калып. Менин таң калганым, коррупция менен күрөшөбүз деп. Коррупция менен кантип күрөшөт бүгүнкү күндө? Бүгүнкү күндө эмес, эми бизде көнүмүш болуп калды 10 жылдан бери. Бир ГАИнын же бир врачтын, мугалимдин чөнтөгүнө 100 доллар сала коюп, коррупция менен күрөштүк деп кечке телевизордон берип атышат. Ал коррупция менен күрөш эмес, анын статьясы совсем бөлөк. Кылмыш кодексинде анын беренеси совсем бөлөк. Ал деген пара, взятка деген эме менен эле камалат. Бирок аны коррупция менен күрөшүп атабыз деп бере беришет, бере беришет, болгон телевидение бере беришет. Эмне кылыш керек? Коррупция деп эмнени айтат? Ол жолдорду тендерлерден, мектептердеги курулуштардан очойтуп жеп аткан, мамлекетке кол салган адамдарды коррупционер дейт. Жакында президент айтып атат: «Мен коррупционерди атасаңар, мынча акча берилет экен, атын атагыла», — деп. Мен бүгүн мына силерге түздөн түз бир факты менен коррупционердин атын айтайын деп атам. Ал коррупционер Болот Бегалиев. Эми мен соттон өкүм чыгып, «от имени Киргизской Республики приговор» деп окулуп, анан кийин ошондон кийин гана коррупционерди атасам болот эле. Бирок мен бир жылдан бери финполго жазып, прокуратурага жазып, фактыларды келтирип жүрүп, мэрге канча жолу кылдык, канча деген митингдерди кылдык. Мен бул кишини коррупционер деп айта алам да. Сотко берсе, соттошууга даярмын. Мен өзү бир жылдан бери айтып келатам анын кишилерине: «Сотко бербейсиңерби, соттошолу», — деп. Алардын духу жетпейби же түшүнбөйм, сотко бере албайт. Эми кеп башынан болсун. Мына Бегалиев мына кагаздын негизинде 10 жылга алган, 2010-жылы 2020-жылга чейин алган. Иса Өмүркулов кол койгон. Иса Өмүркулов бекте коюп атканда эмне деп атат? Тиешелүү документтерди. Түзүп, 2 жылда ушул жерди бир заманбап курулушка айлантып туруп, анан иштетип атат. Бул 2 жыл эмес, 10 жыл болду. Бүгүнкү күндө базарлардын акыбалы кандай? Дордой болобу, Бабановдун тиги авторынок болобу, любой эле Кыргызстан боюнча любой базарды алсак, булар кандай кылышат экен? Мамлекет муниципальный территориясын алышат экен арендага, болбогон бир акча жерге төлөйт экен, үстүндө контейнерлерди сатып, кайра ошодон аренда алып, анан патент алып атат деп жыргап жашай берет экен. Мен ошолорду силерге бир баштан айтып берейин. Бегалиев 2010-жылы алганда, 2012-жылга чейин курулуш курам, анан кийин кайра ошол арендаторлор менен иштейм деп алгандагы, бул эчтеке курбастан, эч нерсе курбастан 728 контейнерди койдурткан. Контейнерди эл өзү алып келип койгон. Ошол жерлерди бир закондо жок, мыйзамда жок договор выкуп аренда деген менен эле саткан. Ошол бири бирине саткан контейнерлерден 15 000, 20 000 долларга саткан да, бирок бечаралардан бир госрегистрден бир алакандай кагазы жок эле ошол Бегалиевке аренда төлөгөн. Арендада кандай төлөгөн? Ар бир квадрат метрине 27 күнгө төлөшкөн, бир жылда 13 айга төлөшкөн. Төлөгөн калп анан мына десе, мына ар бир айга төлөгөндө булар мынакей ар бир айга 4 миллион, 5 миллиондон алып турушкан. Бул 27 эле күнүн числосу менен да. Булар 27 күнгө алышкан, 20 жылдан бери эле алып келатышат. Бир айга чистый эле базардын арендасынан 4 миллион тапкан. Өзүнүн Трансэлектро деген подстанциясын, распред компаниясын куруп алып туруп, ал жерде мына бүгүнкү күндө Интергельподо пакистандыктар менен, көптөгөн кытайлыктар менен темир ширетип иштетип атат, темир чыгарып атышат. Ал канча налог төлөп атат, эч кимдин иши жок. Базарга саткан 1 сом 40 тыйындан, 1 сом 30 тыйындан алган светти булар элге 2 сом 50 тыйын саткан. Тазалыгын төлөгөн элдер, ошентип турган арендаторлор 728 миңге жакын кишилер болгон, фирмалар болгон. Булар эмне кылган? Тазалыкка төлөшкөн, мусорго төлөшкөн, канализацияга төлөшкөн, арендага төлөшкөн, светке төлөшкөн. Патент алган мамлекеткечи ушул жерде минимум 500 киши патент алган да, мамлекетке пайда келтирип турган. Булар таза киреше где-то 50 миллион, 60 миллионго чейин алып турушкан и азыр дагы алып келишкен былтыркы күнгө чейин. А мамлекетке болгону бир жылга 2 миллион төккөн, 2 миллион төккөн. Андан кийин мына бул Наркөздө универсал Берекет, ТРК Берекетти өрттөшүп, өрт чыкты дешип, бир охрана начальниги менен бир директордун убактылуу камашып, аларды азыр үй камагына чыгарып жүрүшкөн, сот аягына чыкпай бүттү. Мамлекет аларга күйүп кеттиңер деп болгону 10 000 сомдон берип коюшту. Канча миллион деген товарлар күйүп кетти, 10 000 сом. Ошол стройка мына азыр үч этаж болуп заңгырап турат Берекет Град жанында. Ошол стройка боюнча да айта кетсем, ал эмне болгон? Биринчи этап менен жарымын кургула, анан элди киргизгиле деди. Анан экинчи этап экотехинспекция келди дагы, цементтери туура эмес, ортодогу курулуштар туура эмес, речкага жакын болуп калган. Экотехинспекция, прокурор алды дагы, выговор берип койду: бир кылмышка экинчи жолу жаза алынбайт. Ал бала жазасын алды, сөгүш алды деп коюшту. Болгону экотехинспекция сөгүш берип коюшту. Экинчи этап менен берки жагы кабыл алына элек. Мен муну эмнени айткым келет? Ушул жаңы зданиясы менен, мына менин колумда кагаз турат. Ошол жаңы зданияны курулуп бүтө электе эле 3 күндөгүсүн айтайын мен силерге. Мына 11-марттан баштап булар 14-мартка чейин 46 миллион ошол жерди сатып ийишкен. 46 миллионго, 3 эле күндүн акчасын айтып атам мен силерге. Булдан налог төгүлдүбү, төгүлгөн жок. Договор выкуп аренды ал деген ар бир квадрат метрин 1,5-2 миң доллардан сатып берди, элдер өзү алып келип беришти. Бирок ошого бир алакандай госрегистрден бир кагаз берген жок. Ошолор кайра аренда төлөп отурушат. Зданиянын жарымы жок, ичинде туалет иштебей турган зданияны сатып беришти. Экотехинспекция, прокуратура, мэрия баардыгы чогулуп алышкан да, буларчы баардыгы чогулуп алышкан. Эми дагы бир нерсе айтайын. Бул Бегалиев мына биздин берки суу речканын берки бетиндеги, азыр биз базар боюнча элдерди топтоп алып, өзүбүзчө бир коом түзүп алып, ошо Бегалиев менен соттошуп келебиз да. 4 миллион түшүп турган жери айына. Биз айтып атабыз, айына биз 4 миллион мамлекетке берели, конкурс жарыялап алып койчу. Жок, мэр унчукпайт. Прокуратурада, СМда арыз жазганбыз. Былтыр 2019 апрелде жазган арызыбыз финполицияга келип, 6-апрелде 2019-жылы иш козголгон. Мына азыр май болду да, бир жылдан бери эле тергешет, тергешет. Эмнени тергеп атышат? Жана РПП деген балекети бар экен, бирдиктүү реестрге каттоо деген. РППсы каттап коюп, срогу жок экен. Мурун кичине срогу бар эле да, 58 күндө тергезейин деген. Азыр мына бир жылдан өттү. Тигини налог сурап атабыз, Счетный палатага жөнөтүп атабыз дейт. Эй, биз көргөзүп бердик акчалар каяка кеткен. Мына Бегалиев отуруп алып, Майрам Акаевага эле, мен ачык эле айтам, дагы деле Акаевдарга, Майрам Акаеваларга эле которгондо, мына мындай чектер бар да, Элсом аркылуу айына канча деген акчаларды которушкан буларчы. Эми Финпол ошону текшериш керек эле да. Мына свежий факт: коррупция, коррупция, коррупция дейт. Мына Болот Бегалиевди мына көргөзүп атабыз. Эй, коррупцияга акча беребиз дейт. Акча берсе, ушу базардагыларга коррупцияны ачып бердиңер, мына документтердин баарын өткөзүп бердиңер. Коррупцияга берсе, ушу коррупциядан түшкөн акчасын биз детдомго эле которот элек, балдар үйүнө элечи, бир сомун албайт элек. Буларчы, мына базаркомдорчу, болбогон жерди алып алып, жеринен алып туруп, үстүндөгүлөрдүн баарын сатып эле жыргашат экен да. Буларчы Кыргызстан боюнча ушундай экен да. А үстүндө иштегендер, байкуштар, эмне кылат? Арендасын төлөйт, еще товарын сатат, мусорун төлөйт, баарын төлөйт, кыйналат экен. А Бегалиевдер үйүндө отуруп алып, креслого отуруп, Америкада окуйт балдарычы. Мына силерге свежий коррупционер. Эч ким билбейт, мындай коррупционерден элүүлөп, жүздөп саналат. Мамлекеттик кызматта иштеп атышып, ошол эле Акаевдин убагындагылар, ошол эле Бакиевдин убагында, Атамбаевдин убагындагылар, азыркылар билбейм го. Булар ошол бирөөлөргө, Болот Бегалиевке окшогондорго оформить этип коюшкан. Болот Бегалиевдер булардан 20-30 эле процент алат, калганын баарын өзүлөрү алат. Москвада бекер жатат дейсиңер. Майрам мына ушул Берекеттин грантын алып атат. Берекет гранттын жери Кыялдыкы болгон. Ушуну биз мамлекетке алгыла, өзүңөргө алгыла, муниципалитет кылгыла десе, муниципалитет кыла алышпайт. Эмнеге булар долядо турушат? Мына мэр унчукпай отурат. Прокуратура берген, бизге берген. Прокуратура качан берген? 25-февралда берип атат. Эй, Бегалиевдики туура эмес экен, расторгнуть эт, муниципалитетке ал депчи, унчукпайт. Прокуратура 12-декабрда жазып атат: алып койгула депчи, алгыла, бул базар туура эмес, договор түзүлүптүр, мэрияга алсаңар болот, өзүңөргө иштеткиле деп. Мэрге акчанын кереги жокпу, эмне экенин түшүнбөйм. 23-мартка чейин кылабыз деген, анан мына карантин башталып кетти. Эми карантин деген шылтоо балекет болду да, до сих пор отурат. Эми мэр өзү алып, өзү конкурс жарыялап, бир нормальный видке келтирип иштетсе болбойт беле? Болот эле. Эмне, канча миллиондогон акчалар кыйрылып атат. Чет өлкөдөн келген бир аферист шулундар тендер ойнотуп келип, акчаларды алып чыгып кетип атат. А биздин ички рынокто ичинде акчалар жатпайбы? Эмнеге аны ала алышпайт? Мына коррупция каякта жатат? Мен просто баягы сыймыктыкын көрүп, немеге чыггандан кийин ушундай прямойго чыгып кеттим. Мурун чыккан эмес элем, биринчи жолу чыгып атам. Менде Бегалиев менен любой жерде жолугушканга, теледебат кылабы, сотто болобу, любой жерде жолугушуп, Бегалиев менен айтышууга даярмын. И Бегалиевке окшогон 50 коррупционер менен айтышууга даярмын. Сыймык ал мындай мындай деп айтып атат, мен баарын билем. Бабанын кантип опасный заправкаларды менчиктештирип алган Айдар экөө кантип банкка жеткен, кантип ТКБ БНКны 33 миллионго саткан, Госкоммунство аркылуу кайра кайра коюп, 3 миллиондук нерсени 33 миллионго сатып, 36 миллионго сатты. Кантип Кочкор Атадан нефтегазды бирөөлөргө жала жаптырып, солянаны койдуруп алып, подставной болуп, көптөгөн кишилер жаманатты кылдырды. Кулов кантип самолетторду жаап, түрмөдө отуруп келип, премьер министр болду. Элдин баары билет. Бирок мына Болот Бегалиевке окшогон министрлердин, премьерлердин, президенттердин куйруктары, мен куйруктары деле айтам, анткени алар долясын тигилерге берип атышпайбы до сих пор. Фамилиясы башка да, эч ким ойлобойт да Майрам Акаеваныкы экен деп. Эч ким ойлобойт. Болот Бегалиев десең, тааныбайт эч ким. Мына кечээкиде Республика партиясынан 55-болуп койду, өтпөй калды. Жогорку Кеңешке депутат болгон. Булар ТМЗын жүрүп алып, миллиарддарды жеп, Америкага, Россияга акчаны чыгарып кетип атышат. Мына ушуларды буушубуз керек. Ушуларды көчөдөн көрсө, бетине түкүрүшүбүз керек. Закон иштебесе, эмне кылышыбыз керек? Өзүбүз көрүп, а мына миллионер коррупционер келатат деп, биз бетине ал көчөгө баса албай калыш керек. Урук тууганы, бала чакасына чейин, намысына чейин ошолор доо кетиш керек да. Арам акча менен чоңойгон, арам акча кылган булар депчи, арамкорлор булар деп айтышыбыз керек. Эми кудай буюрса, карантин бүтсүн, Финпол ошону кылбаса, мен көпчүлүк эл менен барып, президенттин личный кабылдоосун талап кылам. Ал үйгө барабыз. Мына жерде миңдеген адамдар. Коррупционерди сайып көргөзсөң да, булар эчтеке кыла албайт экен деп. Прокурор көзөмөл органбы же посредникпи же адвокат, түшүнбөйсүң. Тим болбосо тиги кагазды кылып атабыз, бул кагазды кылып атабыз деп бир жыл болду. Эмне кылышат булар, кандай кылышат, мен түшүнбөйм. Баягы система, Акаев орнотуп кеткен система ошол бойдон эле калган. Сыймык туура айтып атат. Сыймык да Жумалиевдин чекесин эле айтты. Жумалиевдер болбогон эле нерсеге алган да. Эй, мына Бегалиевдердин алганын көрсөң, күлөсүң. Эй, 1 гектар жерге 2 миллион төгөт бир жылга, бир жылга. А үстүнөн айына 4 миллион жеп атышат. Азыр ушул күнгө чейин жеп атышат. Эч ким билбегендей, көрбөгөндөй, ой, ушундай бекен деп коюшат. Болду, иш козгоп коюшат, сейфте калат чаң басып. Эми карантин күнүндө силердин нервиңерди ойнобоюн. Просто ачуум келип, ичиме мындай эме толуп калган үчүн чыгардым. Эми мыйзам талаасында күрөшүүгө даярбыз, Бегалиев менен да күрөшүүгө даярбыз. Коррупционер менен күрөшүп келгенбиз и күрөшө беребиз. Саламатта болгула.